Ислам дини сага кыйын болдубу же жаннаттан жайың дайын болдубу? Беш убак намаз сага кыйын болдубу? Бир гана мода үчүн хиджаб кийген кыз. Акмак инсан олжо, шайтан болсо уучу. Аллах бенделерин бир бир сыноочу. Орондуң сен бир гана келсин деп жуучу. Эрге тийүү максатында хиджаб кийген кыз. Намаз убактында, айтчы, эмне бар бакта? Чоочун эркек жанында эмне бар сага? Аллах арам кылдыбы, айтчы аны сага? Эл көрүү максатында хиджаб кийген кыз. Чала молдолукту, айт, үйрөттү ким? Хиджаб кийдиң кошумча тарсылдатып шым. Эмне үчүн мынчалык сатып кеттиң дин? Бир гана чырай үчүн хиджаб кийген кыз. Көңүл бурбайсың багымдат бешим асырга. Жакшы кыздар жок болду сенин артыңда. Миң наалаттар болсун сенин чырайыңа. Динди маска кылып хиджаб кийген кыз. Заман көтөргөндө уруп миң камчы, адебиңди берер элем бул жашоодочу. Сенин кийингениң динге туура келеби, айтчы? Каш терүү менен бирге хиджаб кийген кыз. Алдашты билерсиң балким бул калкты, алдай албайсың эч качан жалгыз бир хакты. Же менин сөздөрүм жалганбы, айтчы? Жөн гана эл көрсүн үчүн хиджаб кийген кыз. Ибадат кылчу хиджабдуу кыздар, бул сөздөрдү көңүлгө албаңыз сиздер. Сөз ээсин табар, бул жүрөк сезер. Эл сөзү үчүн хиджаб кийген кыз. Билип кой, сенсиз деле бул дин кор эмес. Көз боегон хиджабыңа Аллах зар эмес. Аллах мээримин изде, парктан жар эмес. Ойлонуп көр өзүң, хиджаб кийген.